ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Бексултан Жакиев, драматург, кинодраматург. Кыргыз эстеринин искусствосуна эмгек сиңирген ишмери. Кыргыз эл жазуучусу. Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты. Кыргыз эл баатыры. Бексултан Жакиев коомчулукка Атанын тагдыры аттуу алгачкы драмасы менен таанылган. Ал көптөгөн драмалык чыгармалардын жана бир катар аңгеме новеллалардын, очерк кино сценарийлердин автору. Анда бир сөзбүстү өзүңүздүн жаш чагыңыз, бала чагыңыз жөнүндө, ата энелериңиз жөнүндө, айылдаштарыңыз жөнүндө ушулар жөнүндө баштап берсеңиз, анан андан ардыгы ар сөзүбүз өзүнөн-өзү эле уланып кете бер. Мен согуштан мурда төрөлгөм. 36 жыл 16 январ. Мен окууга 43 жылы 1 класска бардым. 8-демин деп катталдым. Анан кийин 10 класска келгенде окуп атканда ушу Москвадан бир көргөзмө келген экен да. Жанагы туулгандыгы жөнүндө күбөлүгү болбосо метрике деп коет эмес. Ооба. Аттестат берилбейт. Аттестат ошол күбөлүктү кандай жазса ошондой берилет деген экен. Директорубуз ошондой жыйналыш өткөрдү. Биз 10 класста 13 эле бар элек. Бир эки кызыбыз менен. Анан эми метрике деген жок болуш керектиги деп калсак шылтоот издебегиле деди. Анан үйгө келип апама айттым, апа ушундай десем, сенин метрикең болуш керек деди. Биздин бир жыгачтан бар эле, ошонун подвалы мындай бийик, кичине бизде жашынпай ойночубуз. Анан бир чоң сандык турчу. Ошонун ичинде кагаздардан карап көр деди. Анан кагазынын арасынан карасам мындай төрт бүктөп койгон көгүш бир варак кагаз экен. Анан ошондо 16 январ 1936 жылы туулган деген жазуусу бар экен. А мен 35 деп комсомолго да өтүп салгам. Документтин баары 35 жыл болчу. Анан аябай оора болуп анын баарын кайра оңдоттук да. Глеб Успенский деген орустун жазуусу бар эле. Ооба. Ошон мындай адамдардын аттары жөнүндө бир китеби чыккан. Ошонун гезитке ошо жанагындай көргөзмө келди дегенде бир макаласы чыкты эле. Ошол эсимде бир кыздын аты Валя экен да, Валентина. Анан дагындай жыйналыш өткөрүп директор
анан метр кеңири боюнча аттестат жазып беребиз десе, тиги кыз ыйлап чыга качыптыр. Эмне болду деп териштирсе, көрсө ага кыздын аты Валентин эмес, Великий рабочий экен. Битирге ошондо жазылып калыптыр да. Эми ошону Глебовский жазган, ушундай кызык. Анан интеграл, дифференциал деген аттар коюлган экен да, ушундай болуп кеткен экен. А ушундай 43-жылы жылы барып мектепке жеңем, эми ал кишини жеңе деген көзүм барбайт, эже дейбиз. Жанагы мугалим эле ат Сагындык, а биз Сакши дечибиз. Байкем дагы мугалим эле мектептерге, жана баштоочу 7 жылдык мектептерге директор болуп жүрүп, анан согушка кетип 42-жылы. 43-жылы Ленинграддын алдында курман болду да. Анан ошол Сакши эжем эстип барып мени мектепке киргизген. Байкем кеткенден кийин, узгандан кийин 5-6 жыл кеткен жок, күттү да, күттү же кайнене кайнаталарынын көңүлүн кыйбагандан ушундай болду, окшойт, кетпей жүрдү, төркүндөрү алып кетебиз дейт, анан кийин алып кетти да. Ошондо 41-жылы төрөлгөн уулу бар эле, Кыймаш деген, ошону бербей алып калганбыз. Бербей жана атанын тагдырындагы да эле окуя, бербей алып калып анан ушул 10-суну бүткөнчө энесине көрсөтпөй, жолуктурбай жүрдүк да. Бул өзү эгоизм, таш боордук эле экен. 10-суну бүткөндөн кийин жолуктурдук да. Эми алып калабы деп корккомбуз да. Анан ал Сакши эженин төркүнү деле ушу биздин Бөкөнбаев илгерки Калсөкөдөн, а кийин ошол кеткенден кийин Талдысууга турмушка чыккан, кийинки күйөөсү дагы мугалим Молдоахмат деген сөзмөр тарыхчы, ыр менен санжыра жазган киши эле да, а кишинин көзү өтүп кетти. Анан каникулга келген сайын кайнатасы Молдоке дейт, ошо баарыбыз эле Молдоке дейбиз. А киши 25-26 жылдар баштап тоңдун саяк айылдары бар, Кескенбелден батыш жагын, ошонун баардык айылына согушка чейин мектеп ачып директор болуп жүрүп, анан согуш чыккандан кийин Бром менен чарып иштерине которуп ийген да ошо Молдоекем. Анан ошол тиги Талдысуудан келгенде анан Молдоеке Кыймашты бир эле көрсөтүп коюңузчу деп жалдырасы экен баягы. Ал эжебиз азыр да бар, 90-нун кайсы биринде. Жакшы киши экен, акыл эси тунук, бирок эми баягы баскан турганы оор болуп калды да. Анан бул биз бир чоң короодо турчубуз. Корообуз чоң, кенен, анан анда акыр сарайы бар, бир 10 чакты ат байлана турган, бир 10 чакты түптөн ашык өрүгүбүз бар. Аны менин атам Жакый тиккен экен, өзү бала кезинен жаш кезинен чарбачыл болуп, анан ар бирине арнап тиккен экен. Ошол сокмо там салган, убактылуу, анан жыгачтан там салган. Ошо жанагы согушта келбей калган Дүйшөбай экем үйлөнгөндө киришсин деп, ошо Калсөпкөдөгү бир 5 болсо керек эле 5
дұрыс деген жығаштамдары бар болчу. Ошонун бири эле ошо жығаштам. Анан кеч күздө жайлоодон келгенде мен негизинен чоң атамды атадай айыр атамдын тарбиясында болдум да. Анан ошол короонун төрүндө өзү боз үйдүн орду бар эле ошол жерге тикчү. Анан ушул кыскасы үч түтүн үй бүлө бир короодо турчубуз. Баягы түн ичинде барып уктагандар эле үй бөлөк болбосо бир казанда ушкан тамакты бир таштаркондон ушу тамактанчу элек. Ушул тамакты бирге ичип бирге жеп жүргөндөрдүн ынтымагы бекем болот го деп ойлойм да. Ушундай элек. Ушундай болсо керек. Үч үй бүлө. Анан жана Сакшежем анан баягы согуш учурунда согуштан кийин деле кошуна колоң кемпир чалдар келип Сакшежеме китеп окуттурат. Мен мектепке барар эле кезде. Жаныш Байыш, Курманбек. Анан менимче кара сөз менен жазылса керек эле 2 жаш. Касмал Жантөш. Өзга Жантөштүн. Анан жол борч терисин жамынган баатыр. Аябай эл көп окуган чыгар. Ошол Нестен Даражан, Тарел, Автандел деген ушуларды угуп алар. Анан ошол кемпирлер шыпшынып отурар эле. Кээде күлүп, кээде ыйлап дегендей. Алар менен отуруп алып мен дукчумун. Андан кийин менин 2 чоң энем бар эле. Өзүм бизди тууган чоң энебиз, Сурган чоң эне. А киши идиш аяк, тамак аш менен иши жок, жалаң. Неберелерин, балдарды бирин жонуна кондуруп, бирин бооруна кучактап, бирин жетелеп дегендей, анан биздин үйдүн алдында таш чоондо арык бар эле дайыма суу агып турган. Анан бадал, чырганак, ошонун тегереги гүл. Ошо балдарга гүл терип, анан гүлдөн топу жасап, кыздарга кийгизип эле ушундай эле эрмек менен. Анан мындай жомок дейин десем жомок эмес, окуя дейин десем жомок окшош нерселерди көп айтар эле. Маселен, могу Эрт абылдыны айтып берер эле. Анан мындай жанында жүрүп көрүп келгендей айтчу да. Анан биз сурайт элек, могу ошо жана Имаш деген иним чоң энеге тили келбей чоңкой эне дечү. Анан биз да чоңкой эне дечү элек. Анан бизди туурап ушу биздин айылдагылар баары чоң энелерин чоңкой эне дейт. Азыркы дейт ошентишет да. Анан ошо чоңкой эне ушу Эрт абылдыны көрдүңбү эле деп сурайбыз да. Эми кичине балабыз десек, жок мен көргөн эмесмин, менин чоң энемин тайэнесинин чоң энеси дечи эле го ушундай. Ошол көргөн экен. Анан калмактын ганы кызыл ашыгын жаа менен жаратканда баягы жалгыз калып табылды. Анан калмактар кубалаганда качып келип тиги бутунун томугун жаратып анан кан агып токтобой, анан бизде жерүү деген жери бар. Ошонун суусун кандуу деп койчу эле. Анан ошол жер сууга жетип, сууга бутумду алып, кан токтотоюн десе дагы токтобой койгон экен. Ошондон улам жеринин суусун кандуу суу деп калыптыр. Анан эптеп ошо жанагы жарадар болгон бутун жаратын таңып туруп, анан кан жыгасына бет чытырата байлап туруп, кайра калмактарга согушка кириптир деп айтат. Ушундай эпизоддор, эпостордо көп айтылат. Ооба. Эми бул ушул баатырларды көрсөтүш үчүн. Илгерки
Doğruda Çin'el oşanda kişiler bolgun ikendi. Şundaylar bolgun iken. Yani bu Kırgız'da şu bala çakasın nevrelerin tarvelaganda ilgerki şunday batırların, akılmandarının kıyın, cakşı, ülgülü caktarını aytarlı. Buna hazır o bıkışıkıyların çukuv aittirip atpa. Doğru. Doğru mes. Bunda yaşlardı, degil adamdı, el tarbiyeli oldu şunday. Mesela daha bir nerse bir kariye yol tartıp belatsa aldığından bir jokerçilik zamanında da bir joker gele datte katu ontolup bir attım bir oñ jağını oyt bir sol jağını oyt an jaqın kelgende balam bu ontoğonun kuday kuulat münün ne oldu dese mo kırdın ardında uruş bolup atat an nayzanın uçu iki kavurganın ortasına sınıp oşu tiyak kavurgaların ortasında kaldı. Oşu çıdatpay geletat deptir de. Dese tiyak ağrı ayttır. Öt yolun olur dese. Men de tiş or pelatpalı kendisi de. Buna oşunday, şunday nerselerden bariyle tarbiye kendi. Doğru. Oşu yerden sizden sözün üstü içine böyleyim de Sultan Eker. Oşu siz hazır jakşı nersen ayttığınız da canavı ошо улуу муундагы аксакалдардын, карыялардын жана китептерди окутканын, китептерге болгон элдин ынтызарлыгын, ошондогу жакшы үлгүлүү нерселерди сактап калышкандарын, анан ошол мезгилдердеги өткөн 20-чы кылым деп коелучу. Өткөн кылымдагы китеп окуу өнөрү менен азыркы китеп окуу жагдайын салыштырып көрсөңүз, ушу жакшы кызык нерсени баштадыңыз. Эми салыштырбай эле белгилүү болуп атпайбы? Ооба. Мына бул эми китеп, э? Эми азыр биз интернеттин доруна келдик. Компьютер деген бар. Бул интернет да керек. Аны жек көрөсүңбү, жакшы көрөсүңбү, баары бир андан кутулбайсың. Бирок китеп менен интернеттин маанисин, ролун ажырата билиш керек да. Интернет маалымат алыш үчүн өтө керек. Да, өтө керек. Андан туура маалыматты аласың, ушакты да аласың. Ушак менен чындыкты ажырата да билиш керек. Ал жагына үйрөнүш керек. Үйрөнүш үчүн ойлонуу сезими болуш керек. Ал эми китеп бул адамдын аң сезимин фантазиясын өзүнчө ой жоротусун күчтүү өнүктүрөт да. Китептеге алгандай аң сезимди интернеттен, телевидениядан, атурбай кинодон да ала албайсың. Ошон үчүн мына азыр баягы китептен качып калган өлкөлөр, качып калган элдин баары кайра китепке келатат. Мына орустар баштады. Бизде дагы кудай жалгап келатат. Бирок ушул китепти окубай калган учурда көп нерсени жоготуп ийдик. Бир муун деп коеюнчу, кеминде бир муун элибиз, жаштарыбыз ушу аң сезими мокок болуп калды. Ушундай болду да. Анан мында бул жерде мектепте баягы системалуу билим берүүнүн таасири дагы абдан чоң болот. Мына совет доорун ушу тептилеп эле жамандап эле жатып калдык, э? Ооба. Деле жакшы нерсе көрбөгөн болбогондой да. Деги эле кандай гана коомдук формация болбосун, кул элчилик болобу, феодалдык болобу, башка болобу, ошондо ар бир таасир таалим ала турган жактар болот. Оң жактарынан дагы, терс жактарынан дагы. Ошо жанагы эң артта калган коом дегенден дагы бир жакшы жактары болот. Мына бизде, мына мен өнгөн айтпайм, мына биздин Кыргызстанда эгемендүүлүктөн кийин айрыкча ушул мурунку коомдун тажрыйбаларынан таасир алуу
дегенди жок кылып койду. Мына советтер союзда эле 100% жамандап жатып атабыз. Жок, андай эмес. Жакшы жактарын алыш керек. Үйрөнүп алган. Сапаттарды биз кайра жоготтук да. Ушул бул өзү эми мындай элдин күнөөсү жок. Саясатта, бийликте тургандардын, ошо эгемендүүлүктү алгандан кийин келгендердин ошолордун жүргүзгөн саясатынын тетирилгени болуп калды. Мына эгемендүүлүктү алгандан кийин бийликке кандай кишилер келди? Негизинен совет доорунда көп кыйратып иштебеген, жеңил желпи жашоого көнгөн, айлыгы 120 сомдон ашпаган ушулар келди. Келди дагы булар анан булар акчага ач көз экен да. Миллиондоп акча күтсө дагы алымсынбай жетпейт. Алымсынбай, мына азыркы дейре ушинтип келаткандар бар. Мына эгемендүүлүгүбүз адегенде ушундайлардын колуна чыгып калган. Ошондо элге билим берүүнү ойлогон жок, маданият берүүнү ойлогон жок тилекке каршы. Өздөрүнүн жанагы акчага ач көздүгүн толтурабыз. Ач көздөр эч качан ач көздүк толбойт. Мына ушулардан эми акырындап кутулуп келатабыз. Кудай жалгап. Эл Кудайга адегенде ошону эсип кеткен, азыр ал түшүндү. Азыр эл мына дыйкандарда дагы жакшынакай иштеп. Баягы жалкоолор илгери да болгон, азыр деле бар. Малчылар илгери деле топорлор болгон, анан мал жандуулар болгон. Баардык учурда болот. Мал ал бүт ал адам жүргөн жерде болот. Анан азыр эми мындай дыйканчылыкка, мал чарбасына мына илимий мамиле кылып иштегендер болуп атат. Туурабы? Туура. Мына ушунун баардыгы бул элдин жээндүүлүгүн, элдин мындай акылмандуулугун жашоого түз калыс карагандыгын белгиси. Ошондой болуп атат. Эми биз китепти мына бизди өзүбүз дагы элди айтабыз, мына баарыбыз эле китепти аз окуп калдык. Туура. Ушундай болуп калды. Бул жанагындай болгон, анын үстүнө эгемендүүлүктү алгандан кийин кесиптер жайнап чыкты. Ага чейин мындай көп кемчиликтер жөнүндө чындык аз айтылчу. Чынын совет доорунда, туурабы? Туура. Анан кийин кесиптерге чыны дагы, калпы дагы, ушагы да жайнап чыкты. Анан ошону кызыгып ошону эсип кеткен учурларыбыз болду да. Бул дагы баягы китеп окуган көңүлдү башка жака буруп жиберди да. Маселен китепти бир китепти окуп атып чарчаганда экинчи китеп окуш эле. Ошол үч китеп жанаша окуш элем да. Ошо башыма коюп алып. Туура. Көркөм адабият, анан жанагы изилдөө жагы, анан мемуарларга абдан кызыкчумун, тарых маселесине. Ушундай азыр бир китептер аңгарып атабыз. Ооба, ошол жана мемуар дегениңизден улам дагы бир суроо берейин деп атам. Азыр сизге Ала Тоо журналынын кийинки учурдагы сандарынын уландысы менен уланып кайталанып өзүңүздүн эскерүүлөрүңүз чыгып атат. Ооба. Эскерүүлөрүңүз чыгып атат, эскерүүлөрүңүз болчу. Деги эле бул адабиятта эскерүүлөрдүн дагы чоң мааниси бар экен да. Эскерүүлөр биринчиден ошол жана өзүңүз азыр эле айтып өткөн өткөн замандардагы үлгү боло турган нерселерди, анан жаркын образдарды, жаркын адамдар жашаган да биз менен кошо. Мыкты адамдар жашаган, алардын көбү өтүп кетти. Өзгөчө сиздердин университетте окуп жүргөн кездериңиздерде 60-жылдары. Сиздердин курс аябай бир күчтүү курстардан болуптур да. Абдан күчтүү курстардан болуптур. Ошо сиздер менен чогуккандардан кимдерди? Ашым Жакыпбеков агайыбызды, Жалил Садыков, Сарман Асанбеков, Жалил Садыков,
çöküdü talip. Kambaralı boğulup. Kambaralı boğulup. Ayavaganda seyirci etmiş. Karabayız bu seyirci etmiş. Abdan güçtü kurs eken sizler. Anan bağırdığın startem oşol çıkarmaçılıkka oşol ile mezgilde dit koyup yürgün eken sizler. Oşol mezgilde de bir özüngüstör bir cakşı çıkarmalarda alıp alıp oyun koyup çıkçı öken sizler ayıldarga. Anan uşul özüngüstün uşu teyreğin sizler oşu çok okuan kurstaştarın sizyonda bir ancam cesgerip geçseniz. Değil mi? Elüşüncü yılı üniversiteye girdik. Anda usul 35 ke çeyinkiler de okuvalı verdi. O sebebi soğuk sürümde askerge caş çetilik bırak oku ayarlarında göp olup durdu. 3 klas, 4 klas bilimimle ага эсепчи болуп кеткени болгон, майда атка минер болуп кеткендери болгон. Ушундайлардан ошо 35ке чейинкилерден бизде бир 5-6 чогуу окуп өттү. Ошонун бири мына Каскынбай Асманалиев болгон. Каскынбай Асманалиев бизден бир топ эле жаш улуу. Çıkın minin, çıngız aytmat minin yaştaş ele. 28 yıl bu bir, ya? Bir, yok, 29 yıl. 29, bir yaş geçiyor. Ben, bu, hem kızı okuyor. Dokument tört körü etsem, onda suyu kurak çaçı var, çaçı uzun celkesinden ıldı, koydurgan. Gaykımurun, Ukrayınca göynök giygen. Мындай интеллигентный да кийими. Анан интеллигенттигин бузуп турган бир эки сеткасы бар. Эки тор сетка да. Ал сетканын ичинде жана дело дегенден экөөндө бир топ жүрөт. Анан ошол менден мурда бир документ өткөрүп атат. Мен ойлодум эми бул бир бирөөнүн инилеринин же карындаштарынын документин өткөрүп аткан экен деп. Анан документ алып аткан келинге кызга айтып калды. Бу Каскынбай Осмоналиевди уктуңбу эле деди. Анан ал тиктеп калды кыз. Анан мына сеткаларда Нурбек деген роман. Мен жаңы жазган романым бар. Кийимин окуганда роман ушундай болот экен деп түшүнөсүңөр. Сыдыкбековдердин жазган романы ал роман эмес деди. Мен Түгөлбайдын өзүнө да айттым. Özüne de ettim. Yarın. Neyse. Ha bolsun bolsun de o şente de. Ha gönderminin aralaştırıyorum ki. Ha üniversitede yaş muallimler girişimin alıp de yani şunday şunda muallimler var can kandidat var. Alar bilin sen de söylüyorsun ki. Ana muallim adak muallim o da oyladım da. Evet. Sonra bir günü birinci egzamim oldu. Kırgız dil adayatla saçın en yazdım. Yazdık. Ben yazıp bu üniversitenin çoğun aktı üzerinde. Büt vardı fakültette. Kırgız balları kızlar da. Ben bu saçın en ya büt köngezden cari yakıldı. Balan çançı günü tükünç özeride ilk alganların tizmesi ilinetti. Naytkan günü vardık kim Ekal ötpey kaldı degen kepti. Barsak Hasanov eki, Hüseyinov eki, Akmatov eki, Taşmatov eki, Tiye eki, bu eki dep koyup en ayağında Osman Ali bir dep durat. Eki alıp kalıp durma. Bir. Ha bir alıp kalıp durma. Bir alıp kalıp durma. Var eki eki olup kalıp durma. Osman Ali bir dep durat. Görse tört öyle klas bilimi var kendi. Yani ekstremli деген экзамен болгон. Ошо жанагы чала окугандарды экзамен бердирип туруп, анан аттестат берген. Ошо нарындан аттестат алып келиптир. Өтпөй калды. Калган экзамен кирген жок. Анан бат эле ректор Бегмали Жамгырчын деген киши абдан жоош экен ал кийимизи. Эч кимдин көңүлүн кыялбайт экен, жок деген сөз оозунан чыкпайт дедим. Ага барып алып, Умуралы алып, мындай Нурбек деген роман жаздым деп.
Onda üniversite studentle kandidat diyen buldu. Studentle kandidat buluyordu. Birazdan yeni student buldu. Anne aynı stipendiler elinde. Ya Kırgız balların 99% üniversite stipendiyası ötken. Sebebi Orus dilden dağı saçını ne yazdırıp anan iki koygunda var. Ana o muallimleri okuyturu öyle Kırgız balların iki koyuverdi. Anan birazdan giyin o şu ofşitadan yatakhanadan bir komünat özünü aldı. Bölüm aldı. Bölüm alıp kitap şkafın koyup anan bayağı çağrılı pijamanı giyip alıp basat biz de tekin elbet anan uşantıp kışkı egzamin bir ele sabahtan egzamin vergen biz anan bağır öttü cazgı egzaminde 9 egzamin 8'i zaçot verdi cürbeyi aldı anan kuladı. Canağı 35-30'dan aşkanlar da biz tamaşıla fronta yüklep koyduğumuz. Alardın göğü gitti. Bir ök öyle kaldı. Ağın kaç kınmayı birinci ile sabahtan kuladı okşay. O şimdi okuyan okun vurdun dedi daha. Getip kaldı. Getip kaldı. Getip kaldı. Ya bırak bizim enen mamilesi yüzgün yok. Daima kattaş durduk. Yani bu çinelerin çok yazışı oldu. Göçmenler kağılışı değil mi? Çok çağırma. Yazdır, tappa cürbe. Oo, biliyor musun? Çok çağırma. Hani bunun tili muhtele. Muhtele. Azap'ın tağı diyen povesi çıkan ilgeri. Biz hani Catağalı okuyamız. Hani bu öte söz mör şunda yolcu. Bu dağı şimdi ertere götüp gitti de. Şul anan biz üniversitede okup durgunda da adaviyatka şıkkozdur göğüken de oyluyum da. Sebebi biz adaviyat kurucu oluşturduk. Bizdin kursu. Aga başka kurslardan da kaçkanlar oldu. Anan dram kurucu oluşturduk. Kurman bekti. Dayarda dram kurucu olmuşlar güçlü öken ayı var ya. O dram kurucu oktu koyduk. Ben mektepte yürgünde de 8. klastan başlayıp dram kurucu oluşturduk. Malum sebebim de olup kaldı. Burada mümin mektepte yürgünde de şu piyeseler okucum. Anı şu 7. klastı bütkende Cahil odan gelsem tölemiş okuyup yani sakende yani da örten şu öko nomru 5'ten okuyuz de yani, şu tölemiş dokument verdi ana men dağı men de cürdü de men de dokument beri yani, ömege sakenden beri uyduk saken 6. klastı bütkende. Diyaka 7'ini bitip 8'inci gelgenlerden. Hmm. Nomor 5'e kavlalatıken. Ansaken bir yıl bir cezdesin ikinde yatıp okup ana 8'inciden başlayıp nomor 5'e götürüyün oymenin. Ketten naga ben dokumentim veriydim. An Tölömüş okuyoruz. Birinci klastan biri okuyamız. Çok. Çok. An, bir partada okuduk. An bakı 28. Ağustos'a geldik. Ben böyle numara başkarsam dokumentim yok. Dokumentim öt körü öptür. Anan azabı da kop canağı Allah toğu cazgam. Cazgam anan. Kıskası egzamin bitkönleyin 30. Ağustos'ta egzamin verişti. Anan ben egzamine barbaya kaldım. Anan kantı büyük öğretem, kantı ayılığa varam. Yani hep de öyle bir oku olsa okuyayım de. O şunday oğlu bana Tölömüş aittı. Bir kine oğraldı. Allah otoğa uğratsa hoş yerden. Daha şu menin bir gün okup bir iki valacı olup kaldım. Biz bu yakta finansı o kreditini de yani teknik kum götü oku atarız.
анын дагы балдар алар кабыл алат экен деп. Ошенткенден барып анан 31 августта 6 экзамен бир күн берип анан өтүп алдым. Өтүп алып драм театрына күндө келем. Күндө келип анда азыркы орус театры турган жерде театр бар. Анда ошол жерде операсын да коет экен, кыргызча спектакльдерди да коет экен. Ошол жерден Отеллону көргөм, Ай чүрөктү көрдүм, эме Ажал ордуна, Алтын кыз, анан Запорожцы за Дунаем деген орусча опера. Классикалык чыгармалар. Ошолорду көрүп бир күнү эми күндө эле бара бергем, бир күнү барсам театрдын тегереги жымжырт, эч ким көрсө дем алыш күн болот экен. Анан мен таң калгам, оюнду кое эле бербейби, артисттер деле өздөрү жыргайт, эл деле жыргайт деп. Көрсө алар деле чарчайт экен, артисттер деле. Анан 10 сентябрында айылдан Молдоке менен Акмат Молдоке менен телеграмма келди. Эми орусча жазылат да. Отец лежит перед смертью, скорее приезжай, Акмат дептир. Атам, Авир атам, чоң атам, ал кишинин колунда өскөм, ата дейм. Жанымдан артык көрөм. Анан келдим, учкан учуп күйүп. Бизде бир Корозайлы орустун үйүнө үй жалдап бир 3 бала бир жатканбыз. Ошол жерден директор өзү айтты, тиги батырас шатырас буюмду тапшырып кет комендантка. Мен кайра келем да десем, жок, тапшырып кой, жанымдагы балдарым же сырын билбес. Анан бардым, барсам ырбачыга түнөп бараң бар. Барып 5-чүнде үй биздин кыштактын четинде үйдү көздөй баратсам, мына айыр атам оорубай эле таш жөндө атчам бастырып келат. Аны алдаган түшүндүм, келди сагынган го деп турбу. Бул жок, анан Акмат Молда экен кетем азыр, акча жолум, акча бер десем, түнө бүгүн. Түн ичинде кайда барасың? Анан эртеси айтты, эй, Молда экен анда Райфинат делдин орун басары болчу. Айтты, сен 5 жыл окуп финагент болот экенсиң деди. Элден элге жек көрүнүү болуп акча чогултасың. Мен окубай эле Райфинат делдин орун басарымын деди. Ошол жетти мага. Мектептин, өз мектебин окуп. Мектепте окуп калдым. Анан жанагы театрдан көрүп келген оюмдардын таасири, айрыкча Алтын эме Ажал ордунан таасири күчтүү. Анан ошону коелу деп аларга айтсам, алар да жан дилим. Анан биз бою дагы даярдадык. Искендерди менден бир класс мурда окуган Жылкыш Исмакумов деген жакшы окуучу, ошого берсек такыр ойной албайбы. Дагы бирөөнү бердик, ойной албайт. Ишык жок экен да алар. Анан ой, баса албайт мындай. Баскан тиги эбисини жок, кызык болуп калды. Анан ай, сен өзүң көрүп келдиң, өзүң ойноп көрчү деди. Анан өзүм ойноп кеттим. Ошону менен аны Ажал ордундан койдук. Койдуңуздар. Андан кийин Алтын кызды койдук. Биз баягы эмеспиз деген Маликов менен Кутубаевдин бир пьесасы бар экен, аны койдук. Ушундайлардын таасири менен жүрүп анан университет келгенде Курманбекти коюп калдык. Курманбекти койдук. Анан тиги театрдын койгону бар эле. Бу баатырдык доорду көрсөткөн драма да. Баатырдык доорду согуш болот да, туурабы? Ооба. Пьесанын өзүндө деле согуша турган жери бар. А театрда бир издеде жеринде согушу жок. Согуш жок да. Анан мен согуш болуш керек деп анан Курманбек менен Калмактын гана доорунун беттешкен жери бар. Ошого чабышып атат да. Анан доргунун жигити Курманбекти аңдып келип артынан сайгат.
А мен ошону көрсөттүм да. Тиги. Эми театрда Сманалип Абдылбек деген жапсыз боюлуу артист бар эле, ошону режиссер кылып алганбыз. Ал эми театрдан бошобой жумасына бир эки эле жолу келет. Негизинен мен репетиция жасайм. Анан ошонубуз байтора жакты спектаклибиз. Анан университетте болду, театрга 3 күн удаасы менен койду. Эл батпайт. Сиз баягы действие кошкон турбайсызбы? Эми согушту кошсок динамика ошондой болуп калды. Анан анда ойногондор мыкты ойногондор. Мерин Турсун Тейтбек болгон. Мен укмуш. Ушу турган турушу менен эле артист экен. Доргун Калмактын канын Сайбидин Осмонов дегенден укмуш. Ада сиз менен окуптур э? Сайбидин. Бирге окудук да. Анын бир тобузду артистке үгүттөштү. Мына драма театрдын аксакал артисттери. Даяр артисттер экен десиптир да. Артистке деп. Анан Сайпидин артист өттү. Өтүп анан спектакль болгон сайын барабыз. Спектакль Сайпидин аткарган ролу жок. Баягы массовкада жүрөт баягы. Анан бир 8-9 айдан кийин чыгып кетти. Айтты, ай бу эмне чыгып алдың? Десек, рол талашпасаң бериде эмес дейт. Рол артпайт экен. Ушинтип жүрүп анан картайып кетсем, анан андан көрө ал чыгып алды да, анан Кемин районуна маданият бөлүмүн башкарып азыр да бар. Эми азыр пенсияда да. Ушундай болгон. Анан баягы Курманбегибизди Аңыракайга жиберди. Аңыракай деген ушу апрель айында малчыларга коюп келесиңер деп. Анан бул Кемин районуна барып коелу деп кичигемде бир ар бир колхозуна барып койдук. Койсок 1500 акча төлөйт. 5-6 колхозго койдук да. Анан бул акча алып келип анан университеттин профсоюз уюмуна өткөрүп берели десек албай койду. Жок, албайбыз. Эми азыр шак эле алмак. Албай койду, анан эмне кылабыз да аны эме кылдык. Аккордеон сатып алдык. 3 комуз сатып алдык. Буга Чокубаев комуз чабат экен, артист. Азыркы Чокубаевдин атасы э? Артист болчу ал. Ушу чоң артист Курманбек болуп жүргөн. Анда комуз чапса, комуз чабат экен. Ошону биз университетке да 3 комуз сатып алдык. Анан баягы ырдап бийлеген кыз жигиттерге кийимдер алдык. Баягы спектакльге сакал, мурут, килей, милей, ушу керектүүлөрүн баарын алып, анан Мамбет Турдуев Жапар деген курсташыбыз бар. Аны кассир кылып, калган акчасын сбир кассага салдырып койдук. Анан бир күнү эле Каңшаар келип калды, Жапар акча жептир деп. Ал чогулдук баягы спектакльге катышкан кыздарды кошпой туруп анан барып чогулуп ортага алып алсак тиги калтырайт байкуш. Эмне болду? Десек, ой бир шыму бар экен, кийүүгө жарабай калыптыр, эти көрүнүп калыптыр да. Анан 15 сомго бир трайке шым сатып алыптыр. Ошол экен байкуш. Анан бооруз ооруду, кийим ал кезде тартыш. Анан ошо 15 сомду кесип койгонбуз. Мына ушундай учурлар болду. Эми ал кезде мындай ак таза баягы кылтың мылтыңы жок түз жашоонун таасири күчтүү эле болчу. Ушундай болду да.
сүйлөдү. Көп нерселерди сүйлөшпөй калдык. Ооба. Биз сиз экөөбүз мен да сизди көптөн бери көрбөй шарттарды да болгон жок. Мен бир мынабу жашоодо коомдун мекендин оңолушун, жакшы болушун, түз болушун, биримдикте болушун дайыма тилейбиз, э? Ооба. Аны үчүн, аны үчүн мына элде ыйман болуш керек экен. Пейил оң болуш керек экен. Ошондо анан ата менен баланын мамилеси кандай болуш керек? Эл менен бийликтин мамилеси кандай болуш керек? Бийликке элдин ар бир адамдын мамилеси, бийликтин элге ар бир адамга мамилеси. Туура, туура. Мына ушулар оң болгондо, туура болгондо, тиягынан да биягынан да өзгөмөсүнө күл тартпаган адилет болгондо кезде, э? Туура. Коом өнөт. Өнөт. Ушул жакшы сөздөрүңүз үчүн ушу суукка карабай олтуруп бердиңиз, жакшы аңгеме салып бердиңиз. Дагы далай нерселер айтылбай калды. Биз билебиз деп жүргөн нерселер эчтеке билбейт экенбиз көрсө. Жакшы адамдар, мындай акылдуу адамдар билем деп айтпайт экен. Билем деп айтпайт экен. Ошон үчүн ден соолугуңуз чың болсун. Элиңиз менен аман болуңуз. Журтуңуз менен аман болуңуз. Ошол элдин, ата мекенибиздин, элибиздин ичиндеги ийгиликтерди, жакшылыктарды көрөлүк. Айтканым келсин. Жакшы тургалык. Бек Султан ака, мен эсен болуңуз.